Мен бир нерсе сурайын дедим элем. Сурайын эмес, сурайын, ы бар да. Паранормальный явленияга биздин динде жана Куранда эмне деген? Ошолор жөнүндө видеолорду көрүп жатам. Камераларга случайно түшүп калгандар көп экен. Если, Кудай сактасын, көрүп калса, эмне кылыш керек? Аузу биллахи минаш шайтанир ражим, тү деп түкүрүп коюш керек болду. Ал бар, жүрөт ар жерлерде эле, ар жерде эле жүрөт да. Нурмухаммад Каар айтып бергенде бир жолучу, кассиде сабакка келет болчу депчи, туугандар, берки башка аалам туугандарчы, биздин сабакка келчү экен. Нурмухаммад эме саатты билесиңерби, неме окуп дем салат үчтөн арган. Ошол айтат, бир күнү сиздин сабакка келип, сабакка катышат экен кассиде. Биякта эми жертар бияка келбесе, тияк кененирээк болчу да. Айырмасы жок, келет. Алар деле мусулмандар, мукаллафтары бар. Талаада кетип атып, атыңар ээн бербей качып кетсе, эй, жин бир туугандар, кармап десең, дароо тизгин тартып, сага жардам берип коет. Жардам сураш керек алардан, ушундай болот. Мусулман бир туугандар, эч кандай кыжалатчылыгы жок. Муфти Сакалейн, Самарканди Сакалей жин инсандардын муфтийи болгон. Ибраим Али Шейх деген Саудиянын илгерки муфтийи бар, жакшы адам болгон, мазхаб кармаш керек башка деген адам. Ошонун сабагына келгенде адамдар ызы чуу болуп кетет экен. Анан бир күнү жиндер арызданышыптыр. Чалдарга айтып коюң, таяктарын көтөрүп келип туруп, мынтип мынтип ыргытып берет, ыргытпай секин койсун, биздин башыбызга түшүп кетип атат. Ушинтип арызданышыптыр. Биздин устазыбыз Халид Аюби мына Дюбанд, Индияда сабак берген, анан бизге барган. Дюбанд медресесинин сүрөтүн карасаң, интернеттен чыгат. Кире бериште мындай дарбазасы бар да, здание үстүндө бир бөлүмү бар. Өткөндө бирөөлөр айтып келди, дагы деле свет жок экен деп. Ошол жер мага тийип калды сабак берилген дейт. Менин устазым Халид Аюби, анда Шархил, анан Нурлан бар окугам, өтүп кетти, Алла рахматы кылсын. Анан ошол адам айтат, ошол жерге сабак берсек дейт, свет жок эле, ошолор сабак кадимкидей келип, өздөрүнчө гужу гужу болгон бизге келип угулат эле дейт да, сабак катышат эле дейт. Ушул айткан, өзү кулагымда уккам ошону мен. Искан Палбан деген досубуз бар, ошол айтат, мынтип отурсам, парда кыймылдайт дейт. Анан эмне андай мындай деп, бирнеке деп айтсам дейт, бар, Чобак ажыдан сурайбыз деди дейт. Мен жаңы келген фатвага, анын телефонун билет экен. Айтты мага, Палбан дагы дем салат ошолоргочу. Анан кийин ал аалам бар, аалам анча мынча көрүнүп калышы, ал коркпош керек. Алла бизге бирнеке өзгөртүп бербейт, андай кылып бул колду сындырып бербейт, болгон коркпош керек. Коркконго кош көрүнөт, корко берген болчу. Эгерде көзүңүзгө бирнеке көрүнсө, жөн эле аузу биллахи минаш шайтанир ражим, болду, бүт, тамам. Эң чоң дуба ошол.